бишкек шаарындагы ак куула ат майданынын мүлкү аукционго коюлат мэр айбек жунушалиев муниципалдык мүлктү менчиктештирүү жол жоболорун ишке ашыруу боюнча комиссия түздү бишкек шаардык кеңешинин муниципалдык менчикти менчиктештирүү боюнча бекитилген программага он күндүн ичинде аукцион өткөрүлөт аукционго жеке жана юридикалык жактар катыша алат шаар бийлиги ат майдандын кайсы мүлкү сатылаары тууралуу так маалымат бере элек улуттук оюндардын түрлөрү боюнча мелдештер өтүп келжаткан үч миң орундуу ак куула ат майданы бир миң тогуз жүз кырк жетинчи жылы курулган ал бир миң тогуз жүз токсон сегизинчи жылы менчикке сатылып эки миң он сегизинчи жылы кайра мамлекетке кайтарылган буга чейин мэрия анын жалпы аянты элүү жети бүтүн ондон төрт гектар бир бүтүн ондон алты гектары боюнча соттук териштирүүлөр жүргөнүн ипподром авариялык абалда адамдар үчүн кооптуу экенин билдирген мамлекет башчысы садыр жапаров эки миң жыйырма үчүнчү жылдын март айында ак кула ат майданынын ордуна ипотекалык кабат үйлөрдү куруп ат майданды башка жерге көчүр жүрүү керек экенин билдирген